Ад-Дурусун Шифахия деген китептен араб тилин нөлдөн деп сабак кылып жатабыз. Ошондон, ошол китептен жетинчи сабак. Бул жерде азыр үй бүлө мүчөлөрү кантип айтылуусу тууралуу келиптир. Жаңы сөздөр: абу. Абу деген ата деген сөз. Абаун – аталар, уммун – эне, уммухатун – энелер, ибнун – уул, абнау – уулдар, ибнатун – кыз, банатун – кыздар, аху – ага, байке деген сөз иниге дагы колдонула берет. Ихватун, бул жерде көптүк түрү келиптир, ошол байкелер же инилер деп которулат. Ухтун – эже, сиңди деген маанини дагы бере берет, бир эле сөз колдонулат эже, сиңдиге. Анан ахаватун – көптүк түрү, эже, сиңдилер. Жаддун – чоң ата, аждадун – чоң аталар. Жаддатун, мына муаннастын тээси кошулуп атат, чоң эне. Жаддатун – чоң энелер. Заужун – күйөө бул. Азважун – күйөөлөр. Заужатун – аял, заужатун – аялдар. Хотанун – күйөө бала, ахтонун – күйөө балдар. Куннатун – келин, каннатун – келиндер. Абу Алийин – Алинин атасы деген сөз. Уммун Валийин – Валинин энеси. Ибну Мухаммадин – Мухаммаддын уулу. Ибнату Махмудин – Махмуддун кызы. Абу Марьяма – Мариямдын атасы. Умму Зайнаба – Зайнабдын энеси. Ибну Хадижата – Хадижанын баласы. Ибнату Аишата – Айшанын кызы. Аби десе, я кошулуп атат дагы, менин атам болот. Абуна – биздин атабыз. Ахи – менин агам. Ахуна – биздин агабыз. Абуху Гониюн – анын атасы бай. Абаухум агнияу – алардын аталары бай. Абуха алимун – анын атасы аалым. Абаухунна уламау – алардын аталары аалымдар. Абука шайхун – сенин атаң карыя. Абаукум шуюхун – силердин атаңар карыя, кары киши. Абука шабун – сенин атаң жигит. Абаукунна шуббанун – силердин атаңар жигиттер. Аби акилун – атам акылдуу. Абауна укалау – атабыз акылдуу. Уммуху ганиятун – анын энеси бай. Уммухатухум ганиятун – алардын энелери бай, алардын энеси бай. Уммуха алиматун – анын энеси аалыма, алима деп коет эми, аалым да. Уммухатухунна – алардын энелери, алиматун – аалымдар, аалымалар. Уммука ажузун – сенин энең кемпир. Уммухатукум ажаизу – силердин энеңер кемпир. Уммуки акилатун – сенин энең акылдуу. Уммухатукунна акилатун – силердин энеңер акылдуу. Умми алиматун – менин энем акылдуу. Уммухатуна алиматун. Бул жерде энем аалым деп, аалыма деп келиптир. Биздин энелерибиз аалымалар. Ибнуху кабирун – анын уулу чоң. Абнаухум кибарун – алардын уулдары чоң. Ибнука сагирун – сенин уулуң кичине. Абнаукум сигарун, силердин уулуңар кичине. Ибни акилун, уулум акылдуу. Абнаи укалау, биздин уулдарыбыз акылдуу же менин уулдарым акылдуу экен. Ибнатуха закиюн, анын кызы зирек. Банатухунна закиятун, алардын кыздары зирек. Ибнатуки саминатун, сенин кызың семиз. Банатукунна саминатун, силердин кызыңар семиздер. Ибнати сахихатун, менин уулум, менин кызым экен, менин кызым ден соолугу жакшы, таза. Банатуна сахихатун, биздин кыздарыбыз сахихатун, таза. Ахуху кавиюн, анын агасы күчтүү. Ихватухум аквияу, алардын агалары күчтүүлөр. Ухтука заифатун, сенин эжең алсыз. Ахаватукум заифатун, силердин эжеңер алсыз. Жадди шайхун, чоң атам аксакал, карыя. Аждади шуюхун, чоң аталарым аксакалдар. Жаддати ажузун, менин чоң энем кемпир. Жаддати ажаизу, менин чоң энелерим кемпирлер. Заужуха ганиюн, анын күйөөсү бай. Азважухунна агнияу, силердин күйөөңөр байлар. Заужатука алиматун, сенин аялың алиматун, аалым. Заужатукум алиматун, силердин аялыңар аалыма. Хатану валийин факирун, валинин күйөө баласы факир, кедей. Ахтану валийин фукарау, көптүк түрү келип атат, валинин күйөө балдары кедейлер. Куннату алийин жахилатун, алинин келини надан, илимсиз. Каннату алийин жахилатун, алинин келиндери илимсиздер. Абу Марьяма акилун, Марьямдын атасы акылдуу. Умму Зайнаба акилатун, Зайнабдын энеси акылдуу. Ибну Хадижата закиюн, Хадижанын уулу зирек. Абнау Хадижата азкияу, Хадижанын уулдары зиректер. Ибнату Аишата габиятун, Айшанын кызы габиятун, тентек, надан. Банату Аишата габиятун, Айшанын кыздары тентектер, илимсиздер. Ахи саминун, менин агам саминун, семиз. Ихватуна симанун, сенин эжең семиздер, биздин эжелерибиз семиздер экен. Ухту валийин нахифатун, валинин эжеси нахифатун, арык. Ахавату валийин нахифатун, валинин эжелери арыктар. Жадду Мухаммадин кавиюн, Мухаммаддын чоң атасы күчтүү. Аждаду Мухаммадин аквияу, Мухаммаддын чоң аталары күчтүүлөр. Жаддату Мухаммадин заифатун, Мухаммеддин чоң энеси алсыз. Жаддату Махмудин заифатун, Махмуддун чоң энеси алсыз. Завжу Фатимата сахихун, Фатиманын күйөөсү ден соолугу таза. Завжату Шарифин маридатун, Шарифтин аялы оорулуу, оорукчан. Хатану Арифин ганиюн, Арифтин күйөө баласы бай. Ахтану Арифин агнияу, Арифтин күйөө балдары байлар. Куннату Зарифин факиратун, Зарифтин келини. Кедей. Куннату Зарифин факиратун. Зарифтин келиндери кедейлер. Хуа абука. Ал сенин атаң. Хум абаукум. Алар силердин атаңар. Хия уммуки. Ал сенин энең. Хунна уммахатукунна. Алар силердин энеңер. Анта ибнуху. Сен анын уулусуң. Антум абнаукум. Силер алардын уулусуңар. Анти ибнатуха. Сен анын кызысың. Антунна банатухунна. Антунна силер алардын кыздарысыңар. Ана ахук. Мен сенин агаңмын. Нахну ихватукум. Биз силердин агаңарбыз. Хия ухти. Ал эжем. Хунна ахавати. Алар эжелерим. Хуа жадди. Ал чоң атам. Хум аждади. Алар чоң аталарым. Хия жаддати. Ал чоң энем. Хунна жаддатуна. Ал чоң энелерибиз. Зайдун. Зайду бну Бакрин садыйки. Зайд, Бакырдын уулу Зайд же болбосо Зайд ибн Бакр деп койсо болот. Садыйки менин досум. Аби Алиюн Али ибн Махмудин. Атам, атамдын аты мындайча Али ибн Махмуд. Анта бну Халид ибн Арифин. Сен Арифтин баласы Халидсиң. Ана бну Шакир ибн Закирин. Мен Шакирдин уулу Закирдин баласы. Ана ибну Шакир ибн Закирин. Закир ибн Шакирдин уулумун дейт мен. Хия ибнату Али ибн Махмудин. Ал Али ибн Махмуддун кызы. Анти ибнату Зайд ибн Бакр. Сен Зайд ибн Бакрдын кызысың. Ана ибнату Махмудин бин Хаммадин. Мен ибнату кызымын Махмуд ибн Хаммаддын. Ана Ахмаду бн Низами ибн Айни ибн Махсудин. Мен Ахмад ибн Низом ибн Айн ибн Махсудмун дейт.